Бар эле. Мен Гуурга келип, Гуурдун оперелери келип, менден камерага тартып, съемкага тартып аткандар. Оморов Дастан, Омурай Азамат деген баланы дагы чыгарып алам деп, Мыктыбек Абдулдаевдин помощниги болом деп, СИЗОдо отуруп алып. Айым деген адвокатты алдап, Омуралиев Азаматтын тиги дежурный адвокаты. 2010-да Өзбек Кыргыздын кагылышында ушул бала жардам бердилер. Өкмөткө оружиелерди тапшырдык эле. Ошондо көп жардам тийген, ушуну чыгарып коюңуздарчы деп сотто алдап, айым эжени алдап, СИЗОдо мызгынак кылып атканын билип сот. Омуралиев Азамат эртең чыгарам деп атканда билип калып соттолуп кеткен. Гуурдун балдарында да бар ал кагаз. Мен айткан сөздү бар, Омуралиев Азаматтан да бар жаздырып берген. 1,5 миң сом үчүн bir taksitni o'tib qo'ygan Tajik o'tirdi. Yusupov o'zi qo'g'lagan bilmaydi. O'sha Tajikga telefondan diktat etib, uyretib turgan narsani Tajik yozib o'tirdi. Hozir jerdagi nimalar qaytib o'tirdi, 27-kolonnada. O'sha Tajikasida 27-kolonnada o'tiradi. O'shalar yozib, men chiqib ketsam, Tajikga Yusupov so'z qildi. Men chiqib ketsam, seni o'sha olib chiqib ketaman. Baqit prokuror bo'lib kelsa, senin işini götürüp vereyim de Tajik aldap жаздырып отырған. Мындай деп жаз, бул мародер деп жаз, алтынын цифрасы мындай дейт деп телефондан угап. Мына Юсуповдун чындыгы. Сиз номер 1-де мекеменин башчысынын нөмір жардамчысы болуш деген. Болгон ошондой нерсе Юсупов эки Оморов Дастан Шерғазиев Азамат деген үчөөнү показания алып турушкан байма-бай келип сырттан келген чыгып атканда да келип атканда да колдору толтура следственный заключенный деген показания тиги следственный действиеге чыкканда теңге амалдарына чыкканда жөн эле чыгып жөн эле келип кетет. Булар чыгып баратканда ар кимге чалышып кирип баратканда колдору толтура пакет неме менен эми бизден билбейм, тергөөчүлөрдүн деле айлыгы анча көп эмес болуш керек. Аларга курсагы тоюлбасын же бирдекеде борор кетип тамак алып берип ошо бир нерсе бар үчүн ошо булар эскерүү көрсөтмө берип атканда үйрөтүлгөн ошо буларга ушундай камсыз кылып турду. Андан сырткары сотрудниктерди, СИЗО сотрудниктерин сен мындай кылып койчу, мага шарт түзүп берип кой, мага муну киргизип берип кой деп сурагандардын аткарбай койгондоруна мен сени баары түйүнгө жетип жоготом, мен азыр бизге звонок менен деп чалгандарын көрчүбүз. Шеф деп мен немем боюнча ошо рысайникке чалчу болуш керек да. Шеф муакта бул сотрудник нитолот. Ал сөзсүз ал сотрудник андан кийин бир жок дегенде бир прописияды же неме менен бир замечание алып калчу да ошол тиги ситуациядан кийинчи жөн калыш эмес ошо. Анан баары Юсуповдон коркуп жанына жолоочу эмес, кой барбай эле койчу лучше. Бирдекесин аткара албай калып дагы немеп калбайын деп. Ошонун артынан биз дагы мен өзүмдүн 3 балам бар, апам колунда ошо жумушу жок жүрөтүнө 3 жылдан бери, 3,5 жыл болду. Сиздер айтып атасыздар, ошондон бери эмне айтпайсың? Айтып эле келатабыз, анан ал айтылчу жерден көрсөтүлөт, көрсөтүлбөчү жерден көрсөтүлбөйт. Мына тагыраак айтып кетсеңиз, ошол эмне көрсөтүлгөн жаткан? Тагыраак айтканыбыз немени ошо жанагы шеф деп чалып постоянно өтөт. Анан бир күн ошо Кожонов деген эми ошол эгер ошол ситуация баардыгы болсо барып эле айта берейин, майдаланды деп немеңиз бериңиздер. Ошо Кожонов деген эми пожизненный лишён свободы КВСник деп коет. Өмүр бою эркинен ажыратылган адам. Ошол берки жанында Оморов Дастандын тууганыбы бирдекеси экен. Ошого деген мага ошо биздин камерага кирип тамак жеп алсын деп бороозо айткым болчу. Мен дежурствода болчумун. Ошо айткан экен, биз билбейбиз да, мен дежурствода отургам, чоңдорго айткан экен, биз начальник Жусупбеков Марсбек начальник болсо ошолорго айткан экен, киргиздирип берип коет. Ал киши жок болбойт. Мыйзамда андай эметен КВСник менен тиги ошо өзү изолированный закрывашка деп коет. Изоляцияда отурган адамда эчки жүрбөш керек. Ал болбойт десе ошо через немесин советник жиберет, Качкуналиев деген. Азыр качып жүрөт деп уктум. Барып неме решать этип берип койду. Анан келет дагы ошо КВСдин сотрудниги неме инспектор Тыныбек уулу деген. Ошону айтат, ушундай кылып берип коет. Сен мен айткан тиги генералды айтып аткандан кийин кылабызга турасызбы деп. Анан ошол неме сотрудникти киргизип бермеген экен, ошо сотрудник анан алып келип киргизип берет деген. Киргизип берсе ошону болсо
видеого тартып алып, мына ПВСник тиги менин камерамда отурат. Мен болсо закрывашкамын, бул каяктан көргөн неме, бул коркпоңуз деп тиги кайра ПВСник айтып, сиз уланбайсыз, сиз бизге көбүрөөк келип турасыз. Мына начальникке компромат жазып атам, мына компромат болуп атат, интернетте деле бар. Мына ПВС деген жазууну каяктан издейбиз деп атыр эле, мынакей путкасын көрсөтүп. Ошо атайын тартылганда ана мамта ал жерде последствий болгон эмес, эчтеке болгон эмес, ошо кирип тамак жегенен чыгып кеткен, ошону кийин көрсөтүп анан тиги начальникти шантажировать этем деген да, бул бизге минтип коюңуз, тигинтип коюңуз, анан сен билгениңди кылып алып, мен анта албайм десе, анан ошону интернетке чыгарып, анан ошондон иш козголуп, бар болуп кеткен да. Ошондон анан мен ал күнү болгон айыбым ошо дежурствода болчумун, ошол мен антип көрсөтмө бергенин дагы, киргиздегенин да билбейм, ошо болгон ошо менин функциональный обязанностьтум ошо баарын билип, көзөмөлдөп туруш керек да, ошону эми ал жерде мен камерага мындай тууралман жатып алсам деле киргизип кетмек айбирчи. Гуурдун да архивинде болуш керек. Юсуповдун жалган жагат тажикке жаздырып аткан кагазды. Мен агама каттырып коюп, жыргалып ана. Сокуктан барып Юсупов Келдиевдикине окшош кол коюп туруп сыртка чыгарган кагазды мени алып чыгып кетти. Гуурда талап деген таластык болот. Ошонун колуна берген. Ошол кийин. Мына Юсуповдун сөзү сөз. Сотрудниктер, государственный сөз эмес. Чындыкты айтып аткандар тиеп эмес.